Мен башынан эле ушул тышкы саясатта биздин мамлекетибиз эгемендүү, суверендүү көз карандысыз мамлекет катары акыркы кезде ушул дүйнөлүк коомчулукка биз жакшы катыша алган жокпуз. Силер байкап көрсөңүздөр, азыр мен мына Татарстан президенти Миниханов же Якутия башчысы же дагы бир башкалар, алар биздин президент менен салыштырмалуу активдүүрөк жер дүйнөсүн кыдырып, ошол татарлар суверендүү болбосо дагы өзүнүн маданиятын, өзүнүн элин, өзүнүн тарыхын, келечегин, экономикасын даңазалап, мына бүт дүйнө жүзүн кыдырып жүрүшөт. Биздин президентибиз болсо, мына ушул жерден эле байкаңыздар, 6 жылда президент болду мамлекет башчысы. Бир дагы жолу Бириккен Улуттар Уюмунун трибунасынан сүйлөгөн жок. Бул эмнеден кабар берет? Бул эмне үчүн аны чанат? Бириккен Улуттар Уюму, андан башка уюм жок. Андан башка ошол трибунадан туруп, кыргыздын тарыхын, кыргыздын даңкын, атагын чыгарчу башка трибуна жок андан жогору. Аяка чыкпайт. Бул эмне? Бириккен Улуттар Уюму жарабайбы? Атамбаев үчүн. Мына мен былтыр баратты эле сентябрь айында. Орто жерде ооруп калды. Мен быйыл барат дегем. Быйыл да барган жери жок. Быйыл да барган жери жок. Анан бул мына ислам кызматташы уюму боюнча акыркы бир канча жылдагы саммиттерге барган эмес. Бул кишичи. Мына былтыр Стамбулда өттү. Стамбулга барган жок. Быйыл Астанада өтүп атат. Астанага эми болуптур, эми өзүң барба, премьер министрини жөнөтүп кой. Дем алыш күнү учуп барып келсин. Премьер министриң ушунча эле колу бошобой атыптыр, вице премьериңди жөнөт. Эми вице премьериң болбосо, тышкы иштер министриң турат ушул жердеги. Ал каякта жүрөт? Эмне Назарбаев, Эрдоган катышкан жерге Абдылдаевдин колу бошобойбу? Ошол жерге дейт билим берүү министри барат деп айтылган бизге. Эми көчөгүнү ачсак сүрөттө, ошол так ошол сыйлуу конокпуз. Казактын үйүндө биз дайыма кыргыз, дайыма сыйлуу конокпуз. Ошол жерде мына департаменттин башчысы жакында эле билим берүү министринин орун басары болуп дайындалган биздин мен ата өтө жакшы көргөн бир байкебизди ошол жерде турат да. Бул баягыл мына Эр-Риядта Сауд Арабиясы ошол Саудтун королу бүт ошол ислам дүйнөсүнүн жетекчилерин значит ошол Трамп менен тааныштырып чакырып атса баардыгы жетип барды. Назарбаевы, Эрдоганы, Мирзиёеву бүт президент, премьер министр деген. Бизден болсо ким барды? Болуптур өзүң барбы? Болуптур эми Сооронбайды жөнөтүп кой ошол жакта. Бакылдатып турсун ошол жерде. Назарбаев менен Мирзиёевдин ортосунда. Жок. Баягы биздин Абылгазиевибиз барып келди. Эми мен айтып атам го, мына биздин жергебизде жанагыл конференциялар өтөт да. Мына былтыр тигил көчмөндөр оюну. Бир президент келдиби? Былтыркысына да келген эмес, былтыр 2 жыл 4 жыл мурункусуна дагы. Былтыр мына татардын президенти келди. 6 ай конференциясын өткөздү эле, даже 6 ай облусунун губернатору келген жок. Дагы бирөөсү келди. Анан баягы эле башкы бир президенти келди. Мына биздин деңгээлибиз Россия Федерациясынын субъектилери менен биз ошолор менен эле баарлашып эле ошолор менен тең ата болуп атабыз. Бизге даже таджики келбейт. Мен казак президенти жылыга келчү. Жылыга Акаевдин Бакиевдин учурунда жылыга көлгө келип эс алып кетчү. Мына мамилелердин азыркы деңгээли ушундай болот. Бул эми Тайип Режеп Эрдоган Алмаз Атамбаевга өтө кыйын учурда өтө чоң жардам берген. Мен бул кишилерди мындай косвенно мен тааныштыргам 2007 жылы май айында. Ушул түрк элчилиги элчисине айтып ооруп калган Атамбаевди тырмакчада ооруп калган Атамбаевди ошол Анкарада дарылап бергиле деп. Ошол жерде дарылап атканда анан ошол жерде премьер министр дарыланып атат деп
ошо жердеги премьер-министр Эрдоган келип саламдашкан. Ошондон кийин мына канча куугунтукта болду, мына жеңебиз ошол жерде турду бир канча жыл. Ошол жерде мына азыркы биринчи леди Эрдогандын жубайы кадимкидей чайга чакырып турчу. Буларда ушундай мамиле түзөбүз, мындай колдойбуз деген аракет болгондо, аны 2010 болду. 2010 жылдан кийин бир канча жолу барып эле эркелеп эле жүрдү эле го. Тайып аби, келе 100 миллион доллар мага деп. Тигининг бербейт, бунун бербейт. Берди. Канчасын дагы берди биз дагы ошо. Анан кийин эле анан баягыдай орто жерде орус менен түрк курушуп атат. Өкөтөн бизге бир тууган. Эми унчукпай эле туруш керек да, биз орус менен да жакшыбыз, түрк менен да жакшыбыз. Эми чырлашып алышат, дагы элдешип кетишет. Бизге эмне жок? Мына Нурсултан Абишевич Назарбаев элдештирди алар. Элдештирди. Бул болсо туруп алып кечирим сурасын деп кадимкидей түрктүн мына далына бычак салды да. Күтүлбөгөн жерден. Башка бирөө да айтса бир жөн. Эми ушунчалык эми аби деп жүргөн ушул жерде ушунчалык болдой шайлоо күнү ошол Эрдоган шайланган жерде ошол балкондо сүйлөгөн киши албетте түрк эли Эрдоганга балким түшүнсө түшүнөттүр. Өкмөтү түшүнсө түшүнөттүр. Түрк ушул калкы түркү эли гезиттерди жабырады. Бул эмне деген сумдук деп. Кандай эми ушуну биз бир тууган деп жүрсөк деген сөздөрдү айтышты да. Анан бул Эрдоган бир эле жагы. Мына ошо 2-3 жылдан бери түрк кеңеши деген уюм бар. Аяка Казакстан, Кыргызстан, Түркия, Азербайжан кирет. 4 мамлекет. Анан ошол жылга ошол кадимкидей коноктошуп Шерне да эми кадимкидей саммит. Анан кийин кезек бизге келген. 3 жылдан бери бизде өтпөйт. Анткени Эрдоган башында кичине жанагы сөзүнөн жаңылгандан кийин мен кантип барам эми. Мен ошол жерге барсам бир тууган биз деп. Элим түшүнбөйт. Ага орто жордон эми Илхам Алиев менен Назарбаев эми барып коелук эми ал эмне Атамбаев беле Бишкегибизге барабыз. Көлүбүзгө эс алабыз. Деп жүрүшкөн. Андан кийин эле ал өтпөй быйыл март айында Пакистанда ошол эле ислам мамлекеттеринин бирикмеси ал экономика кызматташуу боюнча уюмунда биздин Сооронбай Шарипович Жээнбеков делегация жетектеп барат. Ал эми ислам мамлекеттеринин уюмдарында ошол жерде жылыга бир кандай резолюциялар кабыл алынат. Баланча деген түкүнчө. Алар дежурный эле бир сөздөр. Ошол жерде баягы Нагорный Карабах боюнча бир жөнүндө мындай ошол жерде бир пунктунда ушул Нагорный Карабах расмий түрдө Азербайжандын территориясы. Аны оккупация кылынган. Ал жөнүндө биз дайым айтып келебиз. Ал жөнүндө бул эч кимиси да айта албайт. Ал азербайжандык эмес деп. Эми ошол жерде тырчып Сооронбай Жээнбеков жетектеген делегация туруп алат. Биз муну колдобойбуз. Резолюциядан алып салгыла дейт. Аякта консенсус менен кабыл алынышы керек. Элдин бардыгы таң калат. Кыргыз туугандар кандай болуп атасыңар силер? Таң калып бияка чалып баштайт. Керек болсо менин угушумча Илхом Алиевди Атамбаевге чалат. Сен эми кандайсың тиги эмеңди айтып койчу эмне жок дейт. Ошентишип мына Азербайжан президенти түңүлөт. Мындай бир тууган кереги жок мага. Жөн эле жерден бир кагаздан булар эмне эрте бир эмке чыгып кетсе чатак чыгып кетсе бизге вообще болушпайт дейт. Андан кийин мына Назарбаев Нурсултан Абишевичти көрдүңөр. Жаздан бери бир 2-3 жолу асылды акыл кишиге. Айтты 2010 жылы сен жол тороп тиги чек араны жаап салгандан кийин бууп салгандан кийин бир канча жертва болгон деп айтты. Экспо боюнча сен бизде менин элим ушундай значит чыгышты ушундай значит көрсө чыгымды көрсө буну вообще эле мени өрттөп салмак деп койду. Дагы бир канча жолду Нурсултан Назарбаев биринчи жолу ушул саммитте 3 президенттен айтты биз келбейбиз. Атамбаев кетмейинче биз Кыргызстанга келбейбиз. Түрк кеңеши болбойт, быйыл дагы болбойт деп туруп, акыры Назарбаевдин авторитети эле жетмек. А Эрдоган, а Илхом келгиле бул жерге. Мен тигил урматтыма деп. Акыркы кезде ал айтты. Бүттү.
жоқ, чығарып қойды да. Мына анан кейін әлбетте анан. Мына ақырқы кезде жігіл Шавкат Миромонович келіп, анан бұл кішінде чақырып, қандайдыр бір өте достықтың қолын ұзартып отады да. Бұл қырғыз еліне. Жалпы ошол қырғыз еліне. Біздің бақытымызға президентті алмашып, алардың саясатты өзгеріп отады. Біз қошыналарымызды өте өле жанағындай дуал колючкаларды қылып, тарынту алып тұрмыз. Құчағын азыр тозып, бізгере ғана емес. Мына Назарбаевтың, бұл әмкі жұмада Назарбаев барады Ташкентке. Құчақты алады қадымкіде бізді сағынып қалған өзбек елі. Бұл Атамбаевтың жетішкендігі емес. Бұл Шавкат Миромоновичтің жаңы саясаты. Анан айтатам ғой, ошол астынада бүгін, кечегі күні Атамбаев бара тұрған болса, жылу ұшырашу тұрған жалғыз еле ошол Мирзиёев болуш керек. Қалғандардың бардығы ұшындай да. Менің ішім бүгін біздің саясатымыз, желегіміз, туымыз, байрағымыз жақсы желбіремей қалды дүние жүзінде. Біз ошол Татарстанның әле қатарына кіріп қалдық. Президентіміз жұма сайын шығып шақырған жеріне, шақырмаған жеріне барып қырғыздың даназалаш керек. Экономикасы керек жоқ бізге. Қырғыздың маданиятын даназа. Қырғыз елі бар деп айтты. Қырғыз елі болғандайды. Қырғыз ырдағаны болғандай ырдай. Билегені болғандай билей. Деп достықты, достықтың ешқандай мына біз дос күтеміз. Дос емес бізге выгода үшін керекті. Пайда көрейін дейді. Дос достық үшін. Туралы. Ошол достық еларалық қоғамшылықта қырғыздың асыраты заты шықпай қалды. Аннан кейін пайдасы жөнінде де айтып қойдым. Пайдасы мына кейінде алып келіп жатырдылар бізге. Тетігіл емен білмеймін, ұят. Айнек шығарған банкрот бір Чехияның борборынан емес, айылынан суырып келіп бір шылуын шүмшіктерменен мемлекеттік контракт түзіп жатырлар. Лигласын айтып жатырлар. Салыштырғылар. Таджиге Рагун келсін, бағалған келістерін кімге салдыртып жатыр? Салини бері гілейге 100 жылдық миллиардтаған, 10 миллиард обороты бар гілейген инфраструктура долбоорун тажрибасын жылыға ушундай бір 20 долбоорду ішке ашырған италиялық суперкомпания менен иштешип жатышат. Эми таджиктердин ошого алы жетип атса, кудурети жетип атса, бизде эмне жок бу? Биздикилер болсо жатат. Болсо болду, болбосо эмне эле кетип атты, эле быйыл болбосо эртең эмки жылы деп атат. Мына ушундай болсо биз өнүгөбүзбү? Өнүкпөйбүз. Ошондуктан булардын иш аракети деңгээли саясаты курсу мына ушунчалык төмөн деңгээлде. Анан ушуларды улайм деп атат да кээ бир талапкерлер. Ушул саясатты улайбыз дейт. Эми ушул саясатты уласаң, быйыл биз Татарстан болуп турсак, эртең эмне болобуз? Кимдин келипин кийебиз? Каракалпакстан же Крым же дагы эмне болобу? Толугу менен ушуну өзгөртүшүбүз керек. Толугу менен өзгөртүп, өтө ишенимдүү, чечкиндүү, көз карандысыз тышкы саясатыбызды ошол жерде катарга кайра турушубуз керек.